Эже, жүрүңүздөр, чай ичели. Инимди узаттыңбы жумушка? Жармасын куюп, тамагын салып берип атасыңбы? А, ооба, эже, күнүмдүкүдөй эле даярдап бердим. Жүрүңүздөр. Тут еще шторы менять надо. Мам, они не маленькие. И почему он сам себе не может сумку собрать? Жеңешка и так каждый день түйшүктөн колу бошобойт экен. А сен деле иниң үйлөнсө, будешь переживать за него. Ой, нет, мам, кийлигишпейм мен. Мне без разницы будет, какие у них дома шторы висят. И вообще, пусть как хотят, так и живут. Жеңе, кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Жакшы, Тилек, серьезныйсың го бүгүн, иә? Болду, мен өзгөрөйүн деп чечтим, жеңе. Деги, абайласаңчы. Айта, торпокту көпөрүп койчу, 2 күндөн бери эчтеке жебей калды. 300 сом болот. Апей, жөн эле көпөрүп койгонуңбу? Үйлөнөт жакында, жеңе, тойго акча чогултуп атат го. Мейли, сүттүн акчасын кармап кал, э, жүр. Все, пока, мам. Папа, можно я сама буду решать свою личную жизнь? Бегимай, болду, Шуңкар деген атты угузба мага. Мээ, таза эле драма болуп кетти го биягы. Ох. Кеттикпи дальше, Бека? Я. Э, жок, эй, тайке, мен кала берейинчи ушул жактан эле, э. Эй, сен бүгүн кечке менин жанымда жүрөм дебедиң беле? Тайке, бара берчи, понттор чыгып атат маякта. Понтуң менен сен бүтпөгөн бир понт болду го. Жибербей эле коюш керек болчу бул кызды айылга. Сен да иниңе чала калып. Шаарга калтырайын десең, болбой койбоду беле? Бияка келбесе, башка жака бармак бул. Ты же знаешь, что она упрямая, өзүң тарткан да. Эмнеси болсо да, жолотпош керек бул балага. Мен кызымды айылга бербейм. А может, ты не прав? С виду он неплохой парень. Атасы өтүп кеткен. Апасын болсо кичинекей кезимден бери билем. Айнур эже аябай жакшы эже, эки баласын өзү чоңойтту. Ошондо эмне деген тасың? Мен кызымды бекер окуттум да эмне? Америкага кетпей калабы? Айылда келечеги жок. Америкага барып деле бактысыз жүргөндөр канча? Бизге эң башкысы кызыбыз ыйлабай, бактылуу болсо болду да. Э, болдучу, сен дагы башымды оорутпай. Братан, салам алейкум. Алейкум салам, кандай, Бека? Братан, тиги шаардык кыз менен атасы менен сүйлөшкөнүн угуп калдым. Шуңкар деген атты угузба дегенде, мээ, братан, барып туруп басырып салгым келди деп койгула. Кой, качан айтты? Мына эртең менен эле, братан. Бегимай болсо көз жашын төгүп алып кеткен. А, тигине Сен кечээ мага сүйлөдүң эле го. Мен тамашалап кетип калгам да. Эми айт да, эмне сөзүң бар? Ой, ой, гүзел эле, мен деле тамашалап койгом сага. Өзүң деле ойлонсоң, менин сага кандай сөзүм бар болмок эле? Экөөбүз мындайча айтканда вообще пара эмеспиз да. Мага негизи кандай кыздар жагат, билесиңби, Гүзеля? Ой, ой, эч эле ноо кирип кеткен тура. Рас эле болду. Тилек тайкеңдикине барып келейинчи андан көрө. Балам, Гүлкайырлар биякта турбайбы, э? Кечээ кезиктим. Бегимайдын атасы сынагансып айтор, бир кызыкпай эле карады мени. Мындай кебетеси менен кызын айылга калтырчудай эмес окшойт. Ал ошондой адам экен да, апа. Кечээ сүйлөшөйүн десем, сөзгө келбей койду. Эми буйруганын көрөбүз да, апа. Бүт айына келсем эле бир жумуштарды кылдыра бересиз да. Жумуш кылганда жок. Кийин ушу помидорлор бышса, сен биринчи чуркап келесиң. Мына, эне, Жамиланы сиз менен тааныштырганды алып келдим. Кандайсыз, эне, жакшы болуп калдыңызбы? Апи, айтып коеюн бериңер, дасторкон жайып тосуп алмакмын да. Ай, сен баягы доктур кызсыңбы, айланайын? Ооба, менмин. И, балекетиңди алайын десе. Эй, жеңеше, мына айтпадым беле мага чай куюп берип каласыз деп. Дагы жакшы, тиги Гүзел эмес. Бекназар, мындан ары бул үйдө мен турганда башкалардын атын мага угузбагыла. Эй, эмне болуп атасың, Бека? Жүр, Жамиля, үйгө, эне, жүрүңүз. Эй, кокуй, ай. Ай, бул баламдын башына чай кайнатчу неме го, я? Карабайсыңбы эмитеден личный границаларын чийип койгонун. Азыркылар кыйын э. Эй, эмнеси болсо да тилегиме жакса болду. Кой, барайын. Тойду сүйлөшөлү барып. Папа, мен кетким келбей атат. Бегимай, практикаң бүттү, эмне себеп менен калган атасың? Көп башымды оорутпай даярдан. Чакырчы таксини, азыр чыгабыз. Ох, ой, шаардык кыз кетип атат го. Шуңа, братан, билеби я? Ох, ой. Салам алейкум, братан. Алейкум салам, эмне болду, Бека? Братан, шаардык кыз кетип атат, тиякта атасы урушуп алып кетти. Бар. Кызыңар гана. Жакшы, Тилек, ай, өзүң кандайсың? Кеткен ал кечээ эле. Сары майды да алып кеттиби эмне? Жок, ай, анын түгөнгөн эчак эле. Ай, бир чакка сары май жеп салдыңарбы? Апей, аш кылчы. Мен аны туугандардын баарына бөлүштүрүп таратып салгым. Ойо, бербей эле койсом болмок да ошо сары майды, андан көрө сатсам болмок да. Ай, Тилек, сен нормальный элесиңби? Ичим күйүп атат. Же бир чакка сары майдан жок, же шаардык кыздан жок. Кошмар. Балам, такыр эле ойго батып кеттиң го, жакшы элеби баары? Ооба, апа, жакшы эле баары. Бегимай эч нерсени түшүндүрбөй кетип калган жаман болуптур. Бирок ар кандай жагдайлар болот да. Артынан барып келсеңчи, балам. Барбайм го, апа. Балким, ортодон бирөө бузуп койду. Бактың үчүн күрөшүш керек го дейм, балам. Ой, апа, келтиресиз да. Ай, бирөө чакырып атат го эшикте. Братан, салам алейкум. Алейкум салам, кандай, Бека? Тиги шаардык кыз кетип калган турбайбы, э? Аны деген айылдагы доктур кылды, братан. Ким? Жамилабы? Очки тагынат го, братан. Өткөндө үйүңөргө да келип аткан. Жардан көрүп калгам, Тилек тайкем экөөбүз сүйлөшүп аткан. Мен тайкемди тукуруп атыптыр да. Тайкемди го жаман иштен сактап калдым. Анын тиешеси жок, братан. Баарын кылган тетиги. Де. Эй, эмне болду сага, эмне алдыгы? А, бул деген неме, тиги баягы коем, братан. Уурдап баратасыңбы анан? Жок, ой, братан. Тиги талантоволор качырып ийиптир да, мен кармап алдым. Алар бакпайт деле, мындан башка түйшүктөр толтура. Эмне? Ала берейинби, братан? Ала бер. Ай, кандайсыңар? Бека, ак коен көргөн жоксуңбу? Коёнбу? А, жок, жеңе, көргөн жокмун. Кой, мейлиңиз, братан. Ии, Бегимайдын коёну качып кетиптир да. Бегимай эмнеге кетип калганын айткан жокпу, жеңе? Ой, иши кылып, боздоп, кийимдерин чогултуп алып эле кетип калды. Мына, практикасы да бүтпөй калды. Ушу сен эле таарынттың го, Шумкар. Балким, жеңе. Мага шаардагы адресин жиберип коюңузчу. Билемин, сен жанымдасың, мен аны танбайм. Билемин, сен жанымдасың, мен аны баалайм. Билемин, таптаза жансың, кичинекей баладай. Ишенесиң баарына, өзгөчө сен мага. Сүйкүмдүү жүзүң менен жаш баладай эркеле. Сен айтасың, не болсо да жаныңда болом деп. Ну, привет, Рус. Кандай анан, бейма? Кел. Да, поехали. Калдым, Бегимай, эч нерсени түшүнбөй да калдым. Да, жеңе, пришлось вернуться, без практики же учебу не закончить. Ооба, биротоло бүтүрүп кетти, мына аз эле калды. Шумкар көчө менен адресиңди алып кеткен, шаарга кезиктиңби? Жок, көргөн жокмун. Он в город собирался? Странно. Я опаздываю, жеңе. Шумкар, кандайсың? А, жакшы, Жамиля, өзүң кандайсың? Кезикпейлиби, мурдагы сейилдеген жерлерден кайра басып. Макул, менде да сени менен сүйлөшчү сөздөр бар болчу. Анда саат 5те өйдөңкү жардан кезигели. Yes, эмне деген сөздөр болду экен, ыя? Жамиля, кайрадан бирге бололучу дейби же башкача айтабы? Ай. Э, тайке, грамм кейбечи. Табылат сага деле кыз. Ар бир Шумкарга маңдайына жазган Бегимайы бар. Э, Бека, мен сага тамашалап элем. Жалгыздыктан тажадым эй, үйлөнгөнгө да убакыт келди. Энеме дагы үйдүн төшөгү оор болуп кетти. А мени бир да кыз карабайт. Э, Тилек тайке, маанайың чүрбөчү. Кеттик анда. Сен үчүн дагы бир кызды ала качканга даярмын. Э, жок эй, ала качкандан да көңүл калды. Мен баарын взаимно кылгым келип атат. Бегимай, кандайсың? Кайра келип калдыңбы? Жакшы, Шумкар байке, келгенге аргасыз болдум. Мне же надо как то практику закончить. Сен мени укпай эле башкалардын сөзүнө ишенип алып кетип калганың өкүндүрдү. Алардын айткан сөзүнүн бирөөсү да чындыкка дал келбейт болчу. А зачем вы в город приезжали? Сага баргам негизи. Бирок сени Рус менен көрүп калып, идиллияңарды бузбай эле коеюн дедим. Спасибо, ладно, пойду. Кел, Шумкар, угуп атам сени. Кандайсың, Жамиля? Туура эмес иштерди кылып коюп турсуң. Мен баарын билем. Ушулардын баарын жөн эле коесуң го дейм, э, Жамиля. Макул, давай. Шумкар, мен деген Ишеним келесиң, көңүлүм элесиң, сага болгон бул сүйүүмдү сезесиң. Жамиля, эмне кылып жүрөсүң биякта? Эмне болуп сага? Басып отур. Тилек. Жамиля, отурчу, бас, ыйлабачы, сенин көз жашыңды көргүм келбейт. Тилек, мен баарын түшүндүм. Сен айткандай, бактыңды алыстан издебей, жакындан эле караш керек окшойт. Üşүгөн жоксуңбу? Жок, üşүгөн жокмун. Рахмат, Тилек. Эртең жумушка да таштап койсуңбу, саат 8де чыгам. Ооба, анда мен саат 7де ушул жактан күтөм, э. 7 эмес, 8 дедим, Тилек. 8де келем. Карагаттай көздөрү, тамшандырат сөздөрү, ашык болдум сага, аппагым. Эне, келдим мен. Ай, Тилегим келди, мына, кудайдан тилеп алгам да ушул баламды. Кел, балам, мына, Майраштын кызы келди, манты жасап атат, өзү эле келип калыптыр үйгө. Ушуну эле алып калалы, э, балам. Келе кой, Тиля.